Мартин жанында эшиктен кирди. Биз азыр көрбөдүк, адамдар чыгып атканчы пакет көтөрүп ошол жактан чыгып атышат да. Сиздер жок деп атасыздар да. Ал жактан биз чыгарган жокпуз да, бирок. Жок, ачып көрбөсүздөр, анда кирип көрбөдүк. Бизде плюс жок да. Жок, ал ким ачып атат анда? Ресторан жетекчиси сиздерби? Плюс жок да. Ал жак символия бизге эмес, нарыкка карайт. Ошол чакырып. Жо, аз биз көрүп, мына смотрите, вы представители власти, да? Мы сообщаем вам о том, что вот есть видеофиксация о том, что вот с того ресторана, с той стороны, выходили люди с пакетами, там, малчарк и тотчат. Мы вам готовы предоставить видео, и вы почему-то... У нас есть видео, мы вам предоставим сейчас, хорошо? Мен көргөн жокмун да. Азыр мен келдим, мени рейдте жүрөм. Бирок канча жер текшертилөбүз. Жок, биз ачыкла, мына укук коргоочулар. Сиз азыр бизден журналисттерден сурап атасыз го, ачыкла деп атчы. Жок, мен бул жакта айтып атам, укук коргоочулар. Сен эмнеге сурайсың? Биз просто бизге 2 жылга мораторий берип койгон, билесиң эле? Жок, мораторийди тийбелебиз, байке. Айтып берейин сага. Мораторий укканбыз биз. Туруп турсаң мен такасы.